Саламатсыздарбы интернет колдонуучулар жана студенттер. Мен сиздерге өндүрүштөгү коллекцияларды аткаруу сабагынан моундай курактын жардамындагы моюнга тагылуучу кооздуктардын жасалышын көрсөтүп берейин. Ал үчүн бизге ийне, жип, моундай кездемелер жана кайчы керектелет. Биз бул жерге кездемелерди атайын даяр кылып кыркып алгам, убакытты үнөмдөш үчүн. Бул кооздукту жасаш үчүн атайын деле кездемени сатып алыштын кереги жок. Бизге бул жерде кийимдердин кыргындыларынан калган кездемелердин жардамында эле бул нерсе келип чыгат. Бул курактын эң астыңкы бөлүгү, мындайча айтканда ичилиги деп алабыз. Биз уже баштай берсек, биз алгач эле материалды моундай кылып экиге бүктөп алабыз. Себеби ал жакта кыргындысы көрүнүп калбашы үчүн бүктөп алып, бул жерге тегиз кылып коюп алабыз жана ийненин жардамында буларды бириктирип алабыз. Бул жерде өтө эле майда сайыштын кереги жок. Болгону жылбагыдай кылып жана тегилген жиптер көрүнбөшү керек. Биз азыр моого окшоштуу тигип аткандыктан бунун жанына дагы күрөңдү тигип алабыз. Буну деле ошондой кылып экиге бүктөп алабыз. Болгону тегиз болуш керек. Мына күрөңдү тигип алдык. Эми жашылды тигип алабыз. Буну деле ошондой кылып экиге бүктөп алабыз дагы. Мунун ортоңку бөлүгү, бул жери төрт бурчтук болуп чыгыш керек. Ошондо биздин баштап аткан ишибиз тегиз болот. Жакшы эле көрүнүп турса керек сиздерге. Жагына дагы жашылдан. Бул эң башталыш болгондуктан жаңы үйрөнүп аткандарга бир аз кыйыныраак болушу мүмкүн. Bir-iki жолу тиккенден кийин эле оңой болуп калат. Буну жылыштырып тегиздеп алабыз. Мына тегиз болду. Бул жактан бир аз кыйшыгыраак көрүнүп калат экен. Биз буга бир аз өзгөртүү киргизиш үчүн бул жерине акцент кылып ачыгыраак түстөн кошуп алалы. Буну жууп кетпегидей кылып бекем кылып тигип алабыз. Болушунча бекемирээк кылып тигишибиз керек. Кийин жууп кетип кыйнайт. Бул жерден биз кайра эле күрөңдөн баштап алабыз.
Бул биринчилерин кандай кылып тегсек, экинчилерин деле ошондой кылып кайталап тегип кете беребиз. Эч кандай кыйынчылык деле жаралбайт бул жерде. Болгону формасын жакшылап сакташыбыз керек. Ошондо анан жакшы болот. Азыр биз экинчи катарын тегип кетип атабыз. Мына сиздерге жакшы эле көрүнүп атса керек. Мына биз 5 катар кылып тегип алдык. Эми бунун айланасын бир сыйра айландырып, бекемдеп тегип алабыз. Себеби биз азыр ашыкчаларын кыркып алганда бул чачылып кетпеш үчүн бардыгын бекемдеп бир сыйра тегип чыгабыз. Өтө катык тартпайбыз жипти. Себеби тегип атканыбыз тырышып калбаш керек. Бир сыйра тегип алдык, бардыгын бекемдеп. Эми жиптин ашыкчасын кыркып салабыз. Сиздерге көрүнүп тургандай эле мындай болуп коздук келип чыгат. Арты мындай болуп калат. Эми арты азыр көрүнбөйт. Мунун артын биз азыр буну 4 бурчтук кылып кылсак болот, тегерек формасында кылсак болот. Биз азыр буну тегерек формасында кылып кыркып алалы. Ашыкчаларын кыркып алабыз, формага салып тегерек кылыш үчүн. Мындай кыркып атканда тегилген жиптер дагы кыркылып кетиши мүмкүн, ошондуктан болушунча көбүрөөк тегип алыңыздар. Мына көрүп турганыңыздардай эле биздин тигиштер кыркылып кетип атат. Мындай тегерек формасында кыркып алдык. Bunun çekesini çekeli oluş üçün özünüzdürge jakkan tüstönün kılıp alsanızlar bolot. Мен бул жерге азыр күрөңдөн кыркып алайын. Тегиз кылып кыркып алабыз. Bunun iğnenin жардамында bunun çekesini тегип чыгабыз. Biz bu кыркылган узундуктагы кыркындыны баш жагын бир аз бүктөп алабыз. Себеби муну айландырып келгенде бул жакта кыркындысы бул жакка көрүнүп калбаш керек. Буну бул жагына эмес, артына эмес,
курактын үстүнө коебуз. Себеби бул жактан коюп тегип туруп аударганда тескери болуп калышы мүмкүн. Мындай кылып иненин жардамында өтө майда кылып тигип алабыз. Себеби бул жакта аударганда жиптери көрүнүп калбаш керек. Кааласаңыздар машинанын жардамында тигип алсаңыздар болот. Эгер колго тиккенден зериксеңиздер. Да, болушунча майда тигип алабыз. Тигип атканда да бул жакты бир сыйра карап алыңыздар, себеби мына тигиштер чыгып калбаш керек. Өтө чекеден эмес, өтө ортодон эмес, 5 мм аралыкта тигип алсаңыздар болот. Чекесин айландырып тигип алгандан кийин буну мындай аударып алабыз. Алгач ашыкчасын кыркып коебуз. Кыркып бүткөндөн кийин буну айландырып алабыз. Кайшыкчаларын түздүп бир сыйра карап чыгабыз. Мындай болуш керек. Bunun артындагы ашыкчаларын бир чекесин болушунча түртүп тырыштарын жазып алабыз. Bunun ашыкча жерлерин иненин жардамында дагы тигип алабыз. Атайын моундай жиптердин жардамында моюнга тага турган мындайчасында чынжырчасын жөнөкөй эле жиптин жардамында чыйратып алабыз. Бир нече кабаттан кылып туруп. Жипти чыйратып алган соң буну иненин жардамында bunun артына бекемдеп тигип алабыз, жылып кетпеш үчүн. Болушунча бекем кылып тигебиз, кийин жылып кетпеш үчүн дагы. Мындай чачылардын жардамында буну коздогузак кылып, мындай кылып буларды деле иненин жардамында тигип алабыз.
мындай кылып чачыларын тегип алган соң bunun артын бекитиш үчүн атайын материалдан кыркып тегерек формасында кыркып алабыз. Бул жерде bunun артын чапкыдай кылып, буну ийненин жардамында bunun артында тегилген тегиштерин бекитип алабыз. Мындай кылып бир аз бүктөп, анан тегип баштайбыз. Өтө билинбей, болушунча майда саябыз бул жагында. Мында тегиши билинбеш керек болушунча. Тегерете ушинтип майда илмек кылып сайып чыгабыз. Мына ушинтип артындагы бекитип алдык. Эми мына чачылардын ашыкчаларын кыркып коебуз. Tutulda uzun kılıçtan gereği çok. Küçük kesinliğini bir de ölçümde. Ortasındağını biraz uzunarak alalım. Мына моюнга табылуучу курактан жасалган коздугубуз даяр болду. Буну кааласаңыз бардык кийим менен тагып кете берсеңиздер болот. Буну ишке дагы, тойлорго дагы тагып барсаңыздар болот. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат, баарыңыздарга жагымдуу маанай каалайм.